Жогорку сот 2 жашар баланы кыйноого алган айыпталуучуга карата чыккан чечим боюнча түшүндүрмө берди. Жогорку соттун судьясы Качыкей Сыңканов кассациялык инстанция Александр Самаркинди коомдон бөлбөстөн түзөтүү мүмкүндүгү жөнүндө тыянакка келгенин. Буга байланыштуу биринчи жана апелляциялык инстанциядагы соттордун соттук актылары өзгөртүлүп, айыпталуучу пробациялык көзөмөлдү колдонуу менен жаза өтөөдөн бошотулганын маалымдады. Сотто ишти териштирүү айыпталуучуга карата гана жанага коюлган айып боюнча гана жүргүзүлөрү баса белгиленди. Жыйынга жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү жана Балдар укугун коргоо лигасы коомдук фондунун директору Назгүл Турдубекова катышты. Буга чейин Жогорку Кеңештин депутаты Айсулуу Мамашева айыпталуучуга карата чыккан чечимди сынга алган. Самаркиндин кылышы болсо, өтө оор кылыш эмес. Ошондуктан сот иштин фактылык жагдайларын карап, иштин объективдүү тарабын, субъективдүү тарабын, анын өздүгүн эске алуу менен пробациялык көзөмөлдү колдонууну талап кылайык деп тапканда, анткени иштин ичинде пробация органынын дагы корутундусу бар. Ал пробациялык көзөмөл колдонууга жатат бул адамга дегенчи. Анан ал өзү иштеген туруктуу жери бар, өзү коомго пайдалуу жумуш менен алектенет. Мурда соттолгон эмес, наркоман эмес, алкоголик эмес. Ошондуктан ушундай чечимге сот келген да.